Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун бүгүнкү сот процесси талаш тартыш менен башталды. Курманбек Бакиевдин бийлигине кызмат кылып, митингге чыккандарды уруп-согуп камакка алдырган Жети-Өгүз районунун мурдагы прокурору Медербек Абдышевдин ордуна башкы прокуратура Жахонгир Ботобаев деген жаңы прокурор жибериптир. Сот башталганда эле Жахонгир Ботобаев ар түрдүү чагымчы суроолорду берип, жактоочулар менен Өмүрбек Текебаевдин оозун жапканга аракет кылып баштады. Атайын даярдалган прокурорго окшош адам сот процессинин тынч өтүүсүнө каршы аракет кылып жаткандай сезилет деген жактоочулар сотко аны алмаштыруу талабын коюшту. Начало процесса, самого первого начала процесса, данный товарищ, он провоцирует, специально провоцирует какие-то странные вопросы. Началось с меня, он, хотя я к нему уважительно обратился, вы. Он сказал, ты говоришь. Это неуважение, это конец этики. Здесь судебное заседание. Это не его кабинет, в котором он может диктовать какие-то условия. Это зал судебного заседания. Бүгүнкү сот процессинде Мегакомдун азыркы директору Азат Базаркулов көрсөтмө берди. Эске сала кетсек, мындан мурда Азат Базаркулов Куранды кармап туруп, Өмүрбек Текебаевга бир дагы жолу жолуккан эмесмин деген деп жазат 24 KG агенттиги. Все СМИ пишут, что вы самый преданный человек Атамекен, ставленник Атамекен. Я бы просил, чтобы вы публично это опровергли. Я никогда не являлся ни членом никакой партии и до сих пор не являюсь. Мы когда-нибудь с вами встречались? Нет, не встречались. Это первый раз, да? Первый раз я вижу. Да. Ал эми бүгүнкү сотто теңирден тескери көрсөтмө берип, 2010-жылы Мегакомдун сырттан башкарган адамдын жардамчысы болуп турганда Талант Маткеримовдун суранычы менен Өмүрбек Текебаев, Шералы Абдылдаев, Кубатбек Байболов, Дүйшөнкул Чотоновдор менен жолуккам дейт. Бирок аны тастыктап берчү эч ким жок. Талант Маткеримовдун көзү жок. Ал эми Кубатбек Байболов беттешүүгө келгенде Базаркуловдун айткандарынын бардыгы карандай калп жана жалган экендигин айткан. Июнь айында кафеден жолуктук дедим. Туура? Туура. Сиздин ушул сөзүңүздү сизден башка ким тастыктайт? Маматкерим тастыктай алабы, Чотонов, Чыкмаматов, Текебаев тастыктайт. Ким тастыктайт сиздин сөзүңүздү? Вот, силер айткан кишилер тастыктай алат го. Билип коюңуз. Мен санаган кишилердин бири дагы тастыктай алсам Базаркулов жалган айтып атат. Это преднамеренная ложь деди Байбол. Это клевета деди Байбол. Жолугушууга барганда мен юрист катары Мегакомдун тегерегиндеги кырдаалды түшүндүрүп бергем. Кантип 100% улутташтырып, кантип андан ары иштетип кетерин айткам дейт. Ошондо Альфа Телекомдун акционерлерин чогултуп, Модинди жетекчи кылуу маселеси көтөрүлгөн дейт Азат Базаркулов. Өмүрбек Текебаев ар бир маселени документтер менен тастыктап келет. Азат Базаркуловдун болбой калган акционерлеринин жыйынында Альфа Телекомго Алексей Модин жетекчи болмок деген сөзү жалган экенин убактылуу өкмөттүн декрети менен далилдеп берди. Мегаком боюнча декреттин көчүрмөсүндө акционерлердин жыйынын өткөрүү маселеси бар экен. Бирок башкы директорду алмаштыруу маселеси жок болуп чыкты. Декретке кол көтөргөндөрдүн бири менмин. Өкмөткө тапшырма бергенбиз. Жаңы уставды регистрация кылып, отчетун ук, баарын карады. Министрлик эки жолу чакыргынга аракет кылды. Модин жөнүндө бир жерде суралды. Бир жерде сөз жок. Мегакомду сырттан башкарган адамга юридикалык жардам көрсөтчүмүн. Текебаев, Чотоновдорго жолукканда кантип улутташтыруунун юридикалык жактарын түшүндүрүп бергем деген Азат Базаркулов Альфа Телекомдун ошондогу уставын билбей койду. Уставга ылайык башкы директорлордун талапкерлиги 10 күн мурда көргөзүлүүгө тийиш болчу экен. Алексей Модиндин талапкерлиги көргөзүлгөн бир дагы кагаз жок болуп чыкты. Эмне үчүн директор жылдырууну тартууну сурап атат? Анткени бул Модинди жылдырды, ошону коймогу эле деп кайра айтып атпайбы? Ашу тартыбын айтса, анда ошондой болду эле. Ким кат жазды эле? Ошого тартыбын билбейм деп атат. Дальше. Анда Модиндин кандидатурасын башкы директорлорго ким, качан көргөздү? Кандай документ менен аны тастыктай аласыз? Акционер катары мамлекет жылдырган жок деп айтасыздар, туура? Мен андай кагазды көргөн эмесмин деп айтып атам. А бар болгонбу же бар болгон эмесмин мен айта албайм. Мен андай кагазды көргөн эмес деп айтып атам. Демек, жылдыруу болгон эмес. Азат Базаркулов көрсөтмөлөрүнүн бардыгында Алексей Модин менен 2010-жылдын июнь айында жолукканын айткан. Бирок Модин ал убакта Кыргызстанда болгон эмес. Акыркы сот процесстеринде бул маалымат белгилүү болгондон кийин дароо көрсөтмө өзгөрүлүп, Азат Базаркулов Модин менен июнда эмес, августта жолуккам деп калыптыр. Ал айтып атасыз. Август айынын аягында 2 ай
Июнь менен августтун ортосу 2 ай. Мурун бардык көрсөтмөңөрдө да июнда деген. Мен тиги внешний управляющий болор менен бир жумадан кийин, то есть июньдун аягында барган деп айттым. Азыр август деп айтып атасыз. Ушул жерде туруп августта Модинди чакырып, резюмени алып. Анан кийин барып ошол талан банкер мурусуна жолуктуруп деп айтып атат. Мурунку берген 4 көрсөтмөңүз туурабы же бүгүнкү бергениңиз туурабы? Бул окуялар 7 жыл мурун болгон. Наверное, здесь сейчас никто из вас не вспомнит. Это от того, что было это в июне или в августе, я думаю, что сути не меняет. В принципе, я возможно, да, я вам согласен. Возможно, я где-то что-то мог спутать только из-за того, что это много времени тому назад было. $1 миллион тууралуу Азат Базаркулов башкалардай эле ушак айын кеп угуптур. Өмүрбек Абдрахманов КТРден айтты. Кийин маркум Талант Маматкеримов орус ишкерлеринен акча алынган деген. Бирок кайсы орус ишкерлер, алардын аты жөнү тууралуу так маалыматы жок экен. Ошентип Азат Базаркуловдун көрсөтмөсүндө деле эч кандай факты, далил жана күбө жок. Маматкеровдун достору айтып атат, Азат Базаркулов алды деп. Айтып айта тургандар бар. Текебаев алды деп айтканды ким тастыктайт? Тастыктай аласыз? Жок, тастыктал. Мен көргөн эмесмин, мен тастыкталбайм. Жок. Маматкеровдун айтканын ким тастыктайт? Билбейм ким тастыктайт. Мегаком Кыргызстандагы бирден бир кирешелүү ишкана. Анын кызматынан айрылгысы келбеген жетекчиси айт деген сөздү айтары белгилүү иш. Бирок күбө Базаркулов базарда отурган 3 катындын ушагын айтып, Текебаев Алексей Модинди Мегакомго директор кылмак деген сөзүн далилдей албай койду. Болот Абдыжапаров, Ринат Элеманов, Сентябрь.